Урматтуу секундантар. Спорттук форма менен жатып келебиз. Спорттук форма менен. Секундантар талаптанды. Урматтуу спортчулар, трикого көгөрдүңүздөр, баштоочулар. Трико фамилиясы Далбечкирик. Түз эркинден түз алып келип жатырбыз элге. Ошондуктан спортчулар, баштоочулар трикого көгөрдүңүздөр. Фамилиясы менен спортчунун аты жөнү Далбечкирик. Жооп. Спортшылар трико, көңілдіңіздер, баштушылар. Клинге чақырылар, қызыл трико, Алмасбек ұлы үйіңіз, Алға, Атандашы, Шекербек, Өпчіңіз, Талас. Дайырдан құрсын, Омырзақан, Мұхаммед Али, Адыл ұлы Нұрлот дайырдасын. Ага,
Бөкенде жегішке ұлды Абдиназаров Абдемалик Кош.